Мен эми келерине анча деле көп деле ишеним арта берген эмесмин. Кээ бир телеканалдар менен эле радиолор бир жума той кылды, аябай каттуу коңгуроолорун кагып. Эки тараптуу караш керек. Биринчи тарабында мен инсан катары айтайын да, саясатты мындай жыйыштырып коюп, инсан катары айтайын. Мен акмын деп атасыңбы? Кел да далилде. Эгер акмын, бирок Кыргызстанда сот системасы актыкты тактап бергенге күчү жетпейт деп жарыя кылды. Кыргызстанда коррупцияга белчесинен аралашкан бийлик кыргыз мыйзамдарын негизинде иштебейт деп жарыя кылды. Анан мен ишеним артам, мен үмүт кылам, барсам баары мыйзамдын чегинде каралышы мүмкүн, саясий сооданы токтотушубуз керекпиз. Биз бардыгын ачык айтышыбыз керек. Келбей калышы бул демек Кыргызстанда мыйзам иштебейт деген сөз. Эгер мыйзам иштегендигине толук кандуу ишенген болсоң, анда келип актыгыңды далилдешиң керек. Туурабы? Кандай дейсиңер? Мен Өмүрбек инимдин ал жагын же бул жагын мен аны каралап же башка кылып айта албайм. Аны айта турган тийиштүү органдар бар. Бирок ошол тийиштүү органдар бүгүнкү күндө кыргыз мыйзамдарына дал келип иштебейби? Анда өзүңдүн пикириңди билдир да. Анан ар кандай кылып баягы провокацияга берилип кетип, үчүнчү күч Акаевтан бери кыйкырышат. Үчүнчү күч ким ал үчүнчү күч? Бирөө жарым көргөнбү? Бирөө жарым кармап көрдүбү ошол үчүнчү күчтү? Эгер Кыргызстанда үчүнчү күч бар экенин билген болсоң, ошол укук коргоо органдары тезектерип жүрөбү? Эгер жөнөкөй саясатчы билсе үчүнчү күчтөр бар экенин, кандай дейсиңер? Мына Ислам Абдыганиевич 2000 жылы бир жыйын өткөргөндө ошондо айткан, коррупция деп айтып атат, коррупцияны көргөн киши барбы деп. Ким аны менен барып учурашып амандашып көрдү деп. Ошол сыяктуу Акаев дагы айткан үчүнчү күч деп, кийинкилери дагы четинен эле үчүнчү күч деп келет. Ким ал үчүнчү күч? Билген болсоңор айтып койгулачы. Мага аябай кызык да саясатчы катарында. Ким экен ошолор? Жөн эле биз диагнозду так айтышыбыз керек. Мен бара албайм, себеп Кыргызстанда мыйзам иштебейт. Ушинтип эле айтып коюш керек да, кесе. Анан кийинкилигине бара турган жолуна кичине бир эшик калтырып койгон саясатчылардан тажаган жокпузбу? Кандай дейсиңер? Мындай деп койсо мындай болуп кетиши мүмкүн, кокуста мындай болуп калышы мүмкүн деген ишараттарды токтотушубуз керек го. Кесе эле айтыш керек го дейм да. Түшүнөм, эч кимге жакпайсың. Чындыкты айткан сайын тууганыңдан, досуңдан алыстайсың, бирок жаратканга жакындайсың дейт. Менимче ошол тууган урук жора жолдошторду көрдүк го. Шайлоо бүткөнгө чейин бир кандай, бүткөндөн кийин жора жолдошуң деле башкача экен го. Ошон үчүн жараткандан алыстабайлы, чындыктан кайтпайлы, жалгыз калган кезибизде дагы ошол чындыкты айта берген болсок, эртеби кечпи баары бир жеңет.